1 kilogram salmaktadı. Boyu 1 metre 80 santimetre olgun. Yaşı 23'tögü. Uşunday sambo güreşi boyunca Özbek Respublikası'nın şampiyonu Ganiyev Abdulhanim. Maşık turuncusu Mardiyev Hüsnettin. Мерел майданына Мунарбек кирген отурат, мына кире баштадык. Мунарбекти тааныдыңар. Мунарбек дагы 71 кг салмакта. Бою 1 метр 79 см, 1 эле сантиметр айырма бар экен. Жашы 21'de. Абдулханим менен 2 жаш кичүү экен. Бирок бул профессионалдык бойду бир жолу кармашкан, бир жолу жеңген. Aşırıf Sadık menen Kutsenko Konstantin Eko maşıktırat eken. Referi Eko'nu aytçısını aytıp atat. Meldeşti, güreşti, kanday ıkma menen alıp barıştı. Çataksız, çir çataksız. Oşentip baştaldı. Karago battın mı? Jakşı güyerman boldunuzlar. Мурунку мелдештерге бул эки балбанды да көрөлү. Эки өтөң мыкты жигиттер көрүнөт. Байкап атасыңарбы? Аңдышканын. Ой. Абдулханим жактылаштыра тептиле. Мунар болсо буттан алып жигип чалкасынан бирок мойнун бошот элек. Бошотту, окшоп калды. Мойнун бошотту. Өзбекстандык мушкер алдында эми калган аракет буларда. Секунданты на место, Бачан! Ой! Бунту ыкмасы менен өзбек жигит Абдулханим жеңип кетти окшойт. Мунарбек мойнун бошото албай калды. Ошентип оюндун биринчи бөлүгүндө 14-чү жуптагы төрөлгө чыккан Өзбекстандан келген самбо күрөшү боюнча Өзбекстандын чемпиону болгон Ганиев Абдулханим жеңишке жетишти.